Ысык көлдөгү Сара жаз дарыясына жеңил унаа кулап айдоочусу табылбай жатат. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришкенде 11 июль түнү Нива үлгүсүндөгү унаа дарыяга түшүп 34 жаштагы айдоочусу сууга агып кеткен. Аны издөө 3 күндөн бери уланып жатат. Бишкек ушуна жолунда жеңил унаа Чечхан суусуна түшүп кетти. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча кырсык кечек аталган. Анда аталган жолдун 270 чакырымында Toyota Ipsum үлгүсүндөгү унаанын Чечхан суусуна түшүп кеткени айтылган. Унаанын ичинде 6 жүргүнчү болгон. Бактыга жараша алар эч кандай жаракат алышкан эмес. Унаанын ичиндеги кишилер өз алдынча чыгууга үлгүрүшкөн. Кырсыктын келип чыгышына айдоочунун рулду башкара албай калганы себеп болгон. Төө ашуудагы тоннель убактылуу жабылат. Транспорт жана жолдор министрлигинен кабарлашкандай, бул тоннелдин вентиляциялык системасынын оңдоо иштерине байланыштуу. Мындан улам бекитилген тартип боюнча учурда тоннелдин эки жагы тең убактылуу жабылат. Жол кыймылы бүгүнтөн тарта 25 июлга чейин күн сайын 2 маал чектелет. Эртең мененки саат 7:00 9:00 чейин, ошондой эле түнкү саат 00:02 чейин токтотулат. Кыргызстан менен Өзбекстан ысык көлгө жаңы каттам ачууну пландоодо. Бул тууралуу расмий Ташкентте эки өлкөнүн авиаторлорунун ортосунда жүргүзүлгөн сүйлөшүүлөрдө маалым болду. Маалыматка ылайык, эки тараптуу сүйлөшүүдө ысык көл аба майданынын жаңы каттам ачуу, Кыргызстанда авиакомпанияларын Өзбекстанда каттоодон өткөрүү маселелери тууралуу сүйлөшүүлөр болгон. Кошумчалай кетсек, 4 июль күнү Ташкенттен 100 каттам менен 200 турист ысык көлгө келишкен. Бүгүн Нарын шаарынын көп балалуу энелерине Батыр эне ордени жана эне даңкы медали ыйгарылды. Сыйлыктарды шаар мэри Эмилбек Алымкулов тапшырып, ага шаардык кеңештин депутаттары да катышкан. Салтанатта маданият кызматкерлери тарабынан чакан программадагы концерт тартууланып, сыйлуу белектер ыйгарылды. Кошумчалай кетсек, Нарын шаары боюнча 357 батыр эне бар болсо, бүгүн алардын саны дагы 13 көбөйүп, эне даңкы медали 7 энеге ыйгарылды.